Доллар 97ден алып, 99дан сатып атат. Еврону 106дан алып, 112ден сатып атат. Рубльди 89 тыйындан алып, 94 тыйындан сатып атат. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 22-март 2022-жыл, саат 9:30 болуп калды. Бишкек шаары, Московский, Советский, Моссовет. Биз сиздерге обменкаларды көргөзүп беребиз азыр. Сиздер лайк басып туруңуздар, башка бир туугандар да көрсүн. Так, бул жерде 97ден алып, долларды 98ден сатып атат. Еврону 108ден алып, 108 бирден, 111ден сатып атат. Рубльди 90 тыйындан алып, 92 тыйындан сатып атат. Азыр дагы көрөбүз, баардыгы эле бирдей экен. 97ден алат долларды, 98ден сатат. Еврону 100дөн алып, 113төн сатат. Рубльди 86дан алып, 93 тыйындан сатат, 86 тыйындан алып. Бул жерде болсо 97ден алып, долларды 98,50ден сатып атат. Еврону 105тен алып, 111ден сатып атат. Рубльди 88 тыйындан алып, 93 тыйындан сатып атат. Московский, Советский, Моссовет, обменкалар. Азыр Финка банкты көрөлү. Финка банк жабык.